Салам, достор, сиз менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описаниядан алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу элге дейин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка почта жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу берсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер. Өзүңөрдүн аккаунтуңарга киргенден кийин бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 13 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 13 доллар турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 20 процентин тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 138 доллар турат. Мында деле күнүнө ошо 138 доллардын 20 процентин табасыңар. VIP 3түн баасы болсо 448 доллар турат. Күнүнө ушул 448 доллардын күнүнө 20,5 процентин тапсаңар болот. Бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны салыш үчүн «Дом» дегенди басып, бул жерден «Перезарядка» деген кнопканы басабыз жана бул жерден USDTны тандап алабыз дагы, ушул адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасын, ар кандай криптовалютный кошелектордон которобуз. Которуп туруп, бул жерден «Пополнение завершено» деген кнопканы басып койсок, бизге акча түшүшү керек. Ушинтип акчаны салгандан кийин азыр каяктан сатып алабыз, көрсөтө кетейин. «Вкладывать деньги» деген кнопканы басабыз дагы, бул жерден VIP 1дин ордун басып, сатып алсак болот. Андан кийин заданиясын аткаруу үчүн бул жерден «Количественная оценка» дегенди басабыз жана «Начать количественную оценку» дегенди басабыз. Ушинтип күтө турсак эле, бизге азыр балансыбызга түшө турчу акчабыз түшүшү керек. Көргөнгөрдөй, процесс жүрүп атат. Менин балансыма 2,5 доллар түштү. Так, бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Пригласить друзей» деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ошол ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарга акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус түшөт. Биринчи уровень 11%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 2%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Ал үчүн биринчиден адрести копировать кылып алышыбыз керек. Так, USDT, получить, копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, бул жерден «Отзывать» деген кнопка турат, ошону басабыз. Эң үстүнө канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Мисалы, 2.5 деп жазам. Ортоңкусуна азыркы адрести коебуз. Эң астына болсо паролду жазып туруп, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнгөрдөй, акча чыгарылды. Эми болсо мен бул акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 3 доллар турат, достор. Көргөнүңөрдөй, балансым 5,5 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.